Негизинен Кыргыз-Өзбек чегарасы 100% чечилди. 100% чечилди. Бул чечилбеген маселе өтө оор маселелер биз карадык, чечилди. Бүгүнкү күндө мен айтып кетейин, дагы бир жолу мына Орто Токой водохранилищесинин эсебинен водохранилище биз тарапта эле калды, бирок ошол жерде водохранилищенин үстүндө суу турат, билесиздер. Ал сууну 95% өзбектер колдонот, өзбек тарап колдонот. Ошол жерде ал территория Орто Токой водохранилищесинин территориясы 800 гектардын тегерегинде. Мен эми мындай аккурат этип айтып атам, 700 канча гектарда, 800 гектардын тегерегинде, анын 200 гектарга жакынын ушуга чейин бизге компенсация кылып берген. Азыркы күндө 600 гектарга жетпеген 500 канча гектар калган. Ошонун эсебинен дагы бир жолу айтып кетемин. Биз тарапка мурда талаштуу болуп жүргөн жерлер, азыр мына протоколду кол койгондон кийин, урматтуу журналисттер, Өзбек Кыргыз чегарасында эч кандай талаштуу жер калган жок. Баары бүттү. Так, ошонун эсебинен биз тарапка Көксерек айылы, участок Көксерек айылы 105 гектар жер биз тарапка жазылды, Кыргызстан тарапка. Ошонун эсебинен Баястан участогу, бул Алабука райондорунда, 212 гектар жер бизге жазылды. Акташ участогунда 100 гектар бизге жазылды, бул Кара Суу району. Так, Уңгар тоодон 35 гектар бизге жазылды. Уңгар тоо тоосу толук бойдон бизге жазылды. И Карабелес участогунан 25 гектар жер бизге жазылды. Бул переописать это что? Переописать участок Карабелес. Раньше уже было отдано Узбекистану, теперь мы обратно взяли. То есть 25 гектар жерди кайрадан алдык Өзбекстандан. Ошентип бул участоктор ошол Орто Токой водохранилищесинин эсебинен бизге өттү. Так, эми Гавасай деген участок бар. Бул дагы ошол Жалал Абад облусу менен Наманган облусунун чектешкен жеринде. Ушул жерден эми баягы сүйлөшүүлөр оор болду, жеңил болду деп айтыш кыйын, бирок жеңил сүйлөшүүлөр эч качан болбойт. 2 күндүк талаш тартыштан кийин, өйдөлүйдан кийин ушул жерден бизге 8000 гектар жер биз жака жазылды. Бул жерде 5-6 айыл бар, кыргыздардын айылы бар. Жана ошо кыргыздардын айылдарынын жайлоолору бар. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, урматтуу журналисттер, ушул Гавасайда бир нече жолу ок атылып, бир нече жолу ызы-чуу болгон жер. Эми ошол жер толук бойдон, Кудай буйрса, биздин Кыргызстанга жазыла турган болду. Эми андай конфликт болбойт, буйрса. Дагы эмнени айтам мен силерге? Токтоп тургула, эми аз дагы айтайын. Эми дагы, вот эмен айтайын. Мына калып кеттир. Шакыркан сайдан 50 гектар жерди биз ошо Шакыркан сайдын баш жагынан, платинанын баш жагынан 50 гектар жерди бердик. Бирок ошол мезгилде ошол 50 гектар жерди биз өзгөнүн баш жагынан кайра ала турган болдук. Так, жер менен алмаштык. Ошондо кандай жерлер? Бул эми бардык эле жерлер, ал жерлерде жанагы эгин эге турган жерлер эмес, жайтка окшогон жана кайракы жерлер. Так. А мынау жерлер, мына башында мен айтып өткөн Көксерек, Баястан, Акташ, мына Сабай. Булар толук бойдон баягы эгин эгилип жүргөн биздин элдердин үлүш жерлери өтүп кеткен да, мурда ошол жерлер.